Ассаламу алейкум. Машина кетчи каналын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен. Биз видео чыгарылыштарыбызды Ош шаарындагы Жапалагуна базарынан улантуудабыз. Бүгүн 1 август 2021 жыл, апта күнгө жекшемби. Азыр ушул навес астында турган уналарды тарта кетем. Бул жакта жылы жаңы, жаңы моделдеги абалы жакшы уналар көбүнчө ушулар турат. Бирок ошого жараша баасы кымбатыраак болот. Мени менен чогу бирге көрүңүздөр, кандай уналар болду экен, канча сомдон экен билип алыңыздар. BMW X6 2008 жылы чыгарылган, кыймылдаткычтын көлөмү 4-4, телефон номерлери. Паузада басып шашылбай терип алсаңыздар болот номерин. Жыйырма канча дедиңер эле? 16,5. А, 16,5. 16,5. Сонду. Электроприводда, эки режимде, памет сиденье. Дөңгөлөктөрү дайыма кызык болсо керек. 275/40 20 дюймдуу экен. 4 дөңгөлөктөн тең. Чайк. Mercedes-Benz E-класс 212 кузов, 2011, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб. $13,000 айтылыш баасы. Так, пробеги 106837 километр. Да, Mercedes-Benz E-класс 212 кузовта. 2009, объемы 3-5, $17,000 дейт. Mercedes-Benz B-класс 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 2 куб, коробка автомат, $9,000. Так, салонун көрсөтүп койлу. Чекерек болуп турсун. Mercedes-Benz E-класс 211 кузовта. Алдында парктроник датчиктери, фара омыватель, оптикасы линзованный, ближний. 2007 экен. Кыймылдаткычтын көлөмү 3 куб, дизель. Баасы 10 канча деди? $10,500. Hyundai Avanta 5 2015 коробка автомат, кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, $9,999. Полная комплектация, да? Угу. Так, круиз контроль. Отургучтарында жылытуу менен кошо вентиляция дагы бар, перфорированный экен. Ролю кожаный, жылытуу системасы менен кошо антизанос, өзүнүн штатный монитору. Болду, тартабыз андагы. Камера, парктрониктер. Ушунун жанында жана ушул эле адамга караштуу Mercedes-Benz E-класс 210 кузов. Комплектация элеганс. 2000, кыймылдаткычтын көлөмү 2.4, коробка автомат. Төрт дөңгөлөктөн кышкы протекторлары жаңыдай жакшы экен.
салону. Отургучтары ткань. Баасы канча болду экенин? 7000 кеми бар дейт. 7000 доллар кеми бар. Бул да силерге карашлуу. Mercedes Benz E класс 211 кузов. 2003 коробка автомат, 1060 көлөмү 3.2. Так, көрсөтүп коёлу. Бунун баасы канча болду экен? 9000 доллар. Монитор койсуңар, а? Пионер. Камера барбы? Ага, бар экен. Жакшы. Бул да силерге караштуу 212. Mercedes Benz E класс 212 кузов. 2010 кыймылдаткыч көлөмү 3.5 коробка автомат. Парктроник. Болду сөз. Таптабыз андагы салонун көрсөтөйүн. Айтмакчы, кара панорамный окшо. Жок, 210 экен. 210 люк. Үч режимде память сидений. Отургучтары да мындай. Ачык күрөң түстө. Климаты 210. Бунун баасы канча болду? 14000 кеми бар дейт. Жакшы. Бул жакта да бир мунан суранып алып. Үчүнчү сериябы? BMW сүйүүчүлөргө да бир ушул мунан сунуштайбыз. Анда өзүнүн оригинал фос дискаларында айтмакчы шиналары дагы жакшы экен, жаңы эле. Өлчөм мен айта кетейинчи. Канча экен? 225'ке 40 18 жуйындык. Моолор түндөсү аябай жакшынакай болуп көрүнөт. LED оптикалар. Мына эсим байланыш. Бул эмеспи? Башкабы? 0755. Азыр айта кетебиз аны. Ага чейин салон көрсөтөйүн. Бул жакта мынакей антизанос, спорт жана эко режимге которуу, автопарковка, мультимедиасын ушул джойстик аркылуу башкарасыздар. Навигациясы дагы бар экен. Жакшы. Жылы канча эми бунун? 2016. Объему? 2 объем. 2 объем. Бензин. Бензин. Люк бар. Баасы канча болду эми? Баасы 18,5. 18,5. Бул жакта айтмакчы камера бар экен да? Төрт тарабынан теңбү 360 градус болуп калабы? 360 градуска камера бар экен. Баасын канча дедиң эле? 18,5 доллар. Телефон номери эми? 0755 97 40 50. Kia Sportage. Оптикалары аябай жакшынакай. Айтмакчы, туманкалары да мындай светодиодду. Арканкы фонарлары да ушундай светодиодный. 4 ВД камера, парктрониктер. Объему 2, коробка автомат. Пробеги 8000 эле километр экен. Эми жылына жараша тебе без ключевой доступ. Салонда бир көрсөтүп койлу. Баягы система предупреждения, контроль дорожной полосы, авто фарлар, мультируль. Бул жакта адаптивный круиз контроль барбы? Автопарковка, авторучник, раздаткаларды өчүрүп
кошуу дегендей бөлүп кошуу деген. Помощник спуска с горы, комплектация аябай жакшы. Бул жакта алюминиевый ставкалар экен, рулунда жакшы, чында. Жакшы, навороту жакшы экен. Айтмакчы, отургучтары да кожада, электроприводда. 27 000 доллар. 25 000 доллар.